Кызыл Кыя шаары, Маяковская 12А дарегинен үч бөлмөлүү квартира сатылат. Квартира төртүнчү кабатта жайгашкан. Мына ушул төртүнчү кабаттагы квартира. Мына ушундай болгон, эшигинин алдында двору менен жана балдар ойночу площадка. Мына ушул подъезд. Жогоруга көтөрүлсөңүздөр, мына ушул 105-сериядагы квартира. Квартира үч бөлмөлүү. Бул жакта бир бөлмөсү бар, а бул жакта санузел, ажаткана, бул жакта бир бөлмө, а бул жакта мейманкана, туугандар, а бул жакта кухня, лоджиясы бар. Жүрүңүздөр, бир четтен квартираны сиздерге көрсөтөйүн. Квартиранын баасыны болушу 3,5 миллион деп турат. Андыктан мына ушундай сонун Кызыл Кыя шаарынан үч бөлмөлүү 3,5 миллионго квартира издеген болсоңуздар, мына ушул квартира сиздер үчүн. Бул жакта дагы бир аябай өзгөчө шикарный вид менен бөлмөсү. Жүрүңүздөр, көрсөтөйүн. Мына ушундай жакан балкону менен. Күн батыш жакты карап турат. А бул бет маңдайыңыздарда көрүп турган шаардык милициякана, тушунда Урамед клиникасы. Бул жакта мейманкана. Мына ушундай. Көпчүлүк бул жакты жаап, өзүнчө бир комната кылып коет, а бул жакта ошол боюнча эле турат экен. Караңыздар, алган адам өзүнүн табитине жараша оңдоп алса болот. Аябай мыкты. Бул жакта гардеробный, а бул жакта кухня, туугандар. Мына ушундай кухня. Кухнядан дагы балконбу, лоджиябы, ушул жерге кирсе болот. А бул жакты дагы өзүнчө бир бөлмө кылып койсо болот, туугандар. Мына ушундай болгон үч бөлмөсү. А бул жакта санузел, ажаткана өз өзүнчө. Мына ушундай. Өздөрү байкагандай, суу постоянно чыгып турат, напор, дабыл баардык жогу иштейт. Учурда эч ким жашабай турат бул квартирада. Андыктан алган адам болсо, өзүңүздөр уборка кылып, тазалап, калыбына келтирип аласыздар. Сиздерге айтам деп унутуппун, бул жакта 500 литрлик емкость, суу постоянный болот. А бул жакта Аристон орнотулган, ысык суу, суук суу, кыскасы, постоянный бар. Мына ушул квартира жаккан болсо, биз көрсөткөн номерлар менен байланышыңыздар. Квартира тез аранын ичинде сатылат. Квартиранын баасы 3,5 миллион, ками жок дейт, болушу 3,5 миллион.